Эмне болуптур капиатка? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ну, Что у вас? Давление шины. Шины глаза мозолит. Тойдурду. Шуну эмне кылса болор экен, а? Баллонбу? Ооба, желдеп салсаң, жесткий болуп калып атат. Желдебесең, мындан чыгып эле Күйүп калат деңиз, э? Ошонун бир илажысы барбы ушунун? Ооба, бул илеп белги, датчик давления в шинах. Бул давление азайып кеткенде ушул жанып калат. Бирок бунун өзүнүн негизги стандарты биякта жазылган болот. Мынакей, 2-4 кылсаңыз, бул давление өчөт экен. Бирок биздин жолдорго 2-4 кылсаңыз, совсем эле жесткий болуп кетет да. А бул илеп белги болсо, таблодо эмне жанса, бирге жанат да булчу. Ошол негизи азыр давленияны өчүрсө, могул деле өчүп калат негизи. Азыр аракет кылабыз, буюрса. Өчүрүп бериңизчи. Мынакей, бир, эки, үч. Раз, все, пропало. Мынакей, жок болду. Эми кадимкидей мындай дыйканча кылып эле жүрө бересиз, акам. Ооба, өзү эле дыйканча эле жүргөн эле экен. Ооба. Азыр мынау импорт машиналар чыгып кетип, мындай эле болуп, той кылып. Ооба, эми бул давление биздин жолдорго келбей калат. Кыскасы, кээ бирки Мерседес же болбосо БМВларда, Шевролеттерде давлениясын түшүрүп туруп, давленияны 2ге коюп бере алабыз. А башка унааларда мындай обычный кылып туруп эле өчүрүп беребиз. Ошо менен чек чек, тыйганча кылып туруп жүрө бересиздер. Все, акам, тынч болуңуз.